Жок, такай. Э, бери келсең. Э, короче, могу тракторду минип алып, Сай Коргонго келдик. Эртең Карачага чыгабыз. Андан түшүп алып, Сузакка барабыз. Дальше Жалал Абадка барабыз. Андан ашып кетип, Өзгөнгө хам кетип кала беребиз. Керек болсо, мына жака Кочкор Атага хам кете беребиз. Акчасын келишип калсакчы. Так что, кеңире бир жума уста багып отурбастан, бир күндө үйүңөр бүтүрүп алган, мейлиби? Баштадыкпы? Айда, кеттик. Бисмилла деп тракторду айдадык, опалубканы айладык. Анча мынча опалубка жетпей калган тешиктерин мындай жалпак тинеке менен жаап туруп, калганын жайладык дагы, эми иш баштайын деп атсак эле, үйдүн хозяини сөз баштап калды: «Ука, туруп тур, мен бир эки сөз айтат элем», — деп. Буну ТикТоктон алдым. Бир жума багып, устанын ары бери ар бир мыгына барып келгенче, ушу жакшы экен да. Бир күндө өздөрү алып кетет, куюп кетет экен. Эчтеке алып келип бербейм, бир гана семе шагал төгүп берди. Ушу болду. Отурам кеч, эртеден кечке. Караватта көлөкөлөп, а? Куруп жеп коюп, отурабыз сигареттен чегип. 13ке 7ни өтө бирдей эле айтты усталар. Бул болгону бир күндө эле бүтүп кетет экен. Жанагындай опалубка шапалубка жок экен. Ушунусу жакты да мага. А, түзүксүз эке дедик да, цементти салып аралаштырдык. Э, кой десе болбойт, дагы аралаштырдык дагы, бара деп туруп, лотокту коюп туруп, вагар этип бетонду куйдук. Ана сага бетон куюш элеби? Туугандар, мына сонун куят экен, силер дагы куйдургула. Мен дагы эптеп бир жерден акча таап, ушуларга куйдуруп алышым керек да. Квадрат метрин 2200 сомдон куйса, ёй, арзан го, э. Наркы үйдөгү усталарды көрдүңөрбү? Ага караганда биз тезирээк бүтүрөбүз, э. Э, азаматсыңар, ишти сонун бүтүрдүңөр. Э, манты жейсиңерби, шашлык жейсиңерби, эмне жейсиңер? Э, аны муну кой да, самса эле алып келейин, а.